Алмазбек Атамбаевка Кыргыз Республикасын баатыры эң жогорку артыкчылык даражасы ыйгарылды. Маалым болгондой тиешелүү жарлыкка президент Сооронбай Жээнбеков кол койду. Жарлыкка ылайык элге сиңирген көнөрбөс эмгек үчүн Кыргыз Республикасынын мамлекеттик эгемендигин, элдин биримдигин, өлкөдөгү тынчтыкты жана ынтымакты чыңдоого, өлкөнү туруктуу өнүктүрүүнүн бекем негизин түзүүгө зор салым кошкондугу, ошондой эле саясий эркти жана эрдикти көрсөткөндүгү үчүн Алмазбек Атамбаевка ак шумкар өзгөчө белгисин тапшыруу менен Кыргыз Республикасынын баатыры эң жогорку артыкчылык даражасы ыйгарылды деп айтылат маалыматта. Өмүрбек Текебаевдин мандаты боюнча чечим чыгаруу үчүн жогорку соттон билдирүү күтүлүп жатат. Бул тууралуу бизге БШКдан маалымдашты. Ага караганда экс-депутатка карата өкүм боюнча расмий кат эң жогорку инстанциядан келип түшкөндөн кийин Боршайком ажыратылган мандатты башкага тапшыруу маселесин карайт. Мыйзам боюнча ал Атамекен фракциядан тизмедеги кийинки талапкерге өткөрүлөт. Эске салсам, Текебаев коррупция боюнча айыпталып 8 жылга мүлктү конфискациялоо менен түрмө жазасына тартылган. Амнистия менен бул мөөнөт 4,5 жылга кыскарат. Башка жаңылыктар. Манасова майданы кадимки режимде иштеп жатат. Анын басма сөз кызматынан Новости Киджиге билдиришкендей, учактарды кабыл алуу жана жөнөтүү кечикпестен аткарылууда. Белгилеп кетсем, кечинде тумандан улам бир катар ички каттамдар кармалганы, ал эми Алматадан келе жаткан лайнер жерге коно албай арка кайрылганы айтылган. Өлкөдө сасык тумоого кабылуу дээрлик 15%га көбөйдү. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлиги маалымдайт. Ага караганда былтыркы жылдын ноябрына салыштырмалуу, быйыл курч респиратордук ооруларга жана сасык тумоого кабылгандар 14,7%га көп болууда. Бишкекте эле дарыгерлерге кайрылгандардын саны 2114 адамды түздү. Сасык тумоонун биринчи толкунун дарыгерлер декабр айынын экинчи жарымында күтүүдө. Жана Бейонсе 1,5 миллион долларга Реалдын футболчусунун үйлөнүү тоюнда ырдап берет. Америкалык поп-артист айым Гаррет Бейлден чакыруусу менен келгени жатат. Уэльстен чабуулчу бала чагынан тааныш Эмма Рис Джонс менен баш кошуу ниетинде. Бейонсе Италияда өтө турган тойдо ырдайт.